Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Sallallahu teala ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Adatta gıday, cikşembide, cetide, düz, kusötüvüzde, okturuvuzda sözüvüzde başlayıvız. Şaylo büttü, toyda oldu, toyun ertesi de oldu. Bardığız tınçıp, yemi kayradan özüvüzdün. Kalıp dağca şovuzga, hoş geldinizdir demek cimin. Hurmatlı bir tuğandar, bugünkü bizden kozgoyturgan negizgi sözüvüzün özögü temamız. Bu emgek turasında. Oşunda ile canağı adamdın emgek kılıp, mandayı terminin adal emgek kılıp, kursak toyuzunun mildettüylügü turasında. Aslında bulmak için yani hazır kuçurda gibi bir adamlar men Kudaya'ya sığınış için Kudaydın çın kulu boluş için menin kolu yolun boş boluş gerek men işteveşim gerek men degen balaçağa bak başım gerek eğer de men kartoşka çapsam je bolsa muyu baksam anda men namazım kalıp kalat degele men çindigi musulman boluş için söz türde kolu yolun boş bolup almabış ozma düştü oturuşum gerek dep aytışkandar çıktı alemez bular özlerin biz yakin Kuday talağı olgon çın işenimiz inanımımız var oşonduktan biz Kuday Kudaydın kazınmasından tüzül ala veririz. Bizge iştiğinin kaceti yok. Eğer işte turgan bolsun, senin Kudaya olan inanımın yakın işin için teskeri olup kalat degen manayda jürgöndörü dağı var. Alemez elimizde alardı yakınçılar, cevol bolsun inkarçılar. Canağı sebepler ağlamın yokka çıkarıcılar deyip de aytılın cürlün. Çındığında uşul mesele kanday, uşul meselenin çocayı, bul cönünde Kur'an-ı Kerim'de, Peygamber dosyatlarına aytılıngan mı yok bu? Degele, uşul musulmanların numur birincisi olgan Peygamber aleyhisselam özü iştegen mi? Uşunda öyle biz, Hanif Maskan Karman'ın cürüyüz, Hazret Abu Hanife iştegen mi yok bu? Ce bunlar din için deyip, iştin barını taştap, uşul tavakkül deyip, tovakel deyip, Kudayı tarağa barını taştap, işte ve koyuşkan bu degen mesele. Yani kendi bu mesele uşunçalık dengeli aktualdı olup, alemez ki bir adamda uşul ardın ayından musulmançılıktan sırtka getip dinimizi jaman görüp kalgan uçurlar dağı jok emes. Demek bugünkü bizim sözümüz hurmatlı bir tuğandar kesip yönünde olmakçu. Kesip Arap dilinde al kasıp degen söz bolup Kırgız dilinde bir adistik profesiya dep kotorula turgan bolsa Arap dilindeki manisi bu işte jumuş kılıu adam tiriçilik kılıu degen manide koldanılat. Degele oşol Arap dilindeki aytılıngan kesip, Kırgız dilinde kesip, emgek, mangday terminen emgek kılıp, adal, okat tap, ceş degen mesele, elbette bu cönünde alımdar gövay çıkan misal üçün, İmam Samarkandi, Ebuley Samarkandi özünün Tanbihul Gafirin deyen kitabında aytat, men arada en yekune kasbuhu tayyiben fealeyken yahfaza, hamsete aşya. Kimde kimdin tamagaşı adal bolgandı, ırıskısı jakşı bolgandı, taza bolgandı kalay turgan bolsa, anda tümönkü 5 ereceni saktağılaydı. Durmatlı bir tuğandar biz tüz efirdeviz 0312-68-06-06 telefon numar arkulu bizge çıgalasız. Biz bunu sözümüzdün arasında girdi sizden konguro gele turgan bolsa oşol siz menen sülöşkünge biz dayar uşunda ele. Biz Bişkek'ten 88-5 yaşlığında Oşşalalavata 95-3 yaşlığında Isık Göl'de 105-5 yaşlığında, Talas'ta 106-1 Alemin Narı'nda, Tengirtoğlu Narı'nda 106-3 yaşlığında. Sizler menen biz de baylanışka çıkıp biz duksanızlar bulup daha bir jüreske salam 68-06-06 Bişkek şaharının açkıcı 0312. Demek İmam Samarkandi aytat adamın ırıskısı adal boluğusu için oşol adam 5 nerseni saktı olsu kacet deydi. Anın birincisi أن لا يؤخر شيئا من فرائض الله تعالى لأجل الكسب ولا يدخل النقص فيها. Birincisi tiriçilik kılam dep, dünya tamam dep, Allah Teala buyurgan farzatka kaltırbaş kerek. Namazdı kaltırbaş kerek, orozonu kaltırbaş kerek, zekette kaltırbaş kerek, Kudaydı tanış kerek degen söz. Gebir adamlarga namaz oku desen kol boş oydu. Emneden desen işten kol boş oydu. İşten ne kılasın? Bala çaka bakam deyit. Ay, senin jaratkan Kudaydı Teala birinci İbadat kılsın deyip yaratkan. Oşol ibadat kıla turgan bolsun, namazın okuy turgan bolsun, oşundu ırıskın adal bolot. Namazdı kaltırıp tava turgan bolsun, anda ırıskına aramdık arılaşıp getir. Tolu ıhtımal, emni üçün cümüşünde bereket yok. Emni üçün ertemenen getip kayra geçinde gelesin. Birok dağı dele darek yok. Antkeni sen Kudaydın sana buyurgan parzların atkarvay turasın degen söz bolot. Alem ikincisi, en la yu'ziye ahadan min halkillahi li ajlil kasbi.
Oşol mağday terminen bir yüzünden taap ceş üçün, tiriçilik kılış üçün kuday talan jaratkan mahluklarına, kudaydın pendelerine, kudaydın perendelerinin bir öne dağı ziyan jetkirveş kerek. Adalim gep kıl, işte tap, jantalaş, birok sen başka birogu ziyanını jetkizbe, ziyanını tigizbe. Alem üçüncüsü, an yaksida bi kasbihi istihfafan li nafsihi ve iyali ve la yaksidu bihi el cam'a vel kasrata. Üçüncü adevi urmattı bir tuğhanım, oşol rızkı izdegende, dünya izdegeninde, oşonu menen özündü, canay özündün, kol astındağı, karamağındağı, bir tuğandarını, baldarını, gelinçeğinde, ateneğinde bir önün gözün karatmastan, senden başkadan bir öden suravastan, yüzleri carık bolup, özdör jete turgan rızkını tabi üçün niyet kılış gerek. Birok akçam köp bolsa, elden kıyım bolsom, elden jogoru bolsom, eldin bari menin gözüm karasa, eldin bari mana muhtaç bola turgan bolsun degen niyette bola turgan bolsom, anda tapkanın aram bolup kalı korkunuşu var. Alemi törtüncüsü, en la yücühide nefsahu fel kasbe cidda, ırızkı tamam deyip, işteyim, baylık, mal, mülük ciyemde olturup, adam özün öte kıynap ciyemeş gerek. Kebir adam da o şentip ölümde duşar bulgun var. O şentip den soluğun cep koygun var da bir yıl işteyip ömür boyu oşul akçasına dağırılan ötüp etkenleri var. Demek den soluk sakta o gerek. Abro kebirler den soluk sakta o gerek degen bolsa, tap takır basıp dağı koymayıp, o şunu menin cüre verip, bu albette doğru emes. Beşincisi, en la yara rizkahu minel kasbi, ve yara rizka minallahi ta'ala, vel kasbe sebeba. Beşincisi, bu akırkısı, hazır biz hazır şunu aytıp koyup durup, andan gindik radyoya, telefonga cevap veriyoruz. Irıskını kesipten, emgekten deveş gerek. Balkim, ırıskını kudayı talan berek, alemi kılgan emgeki biz bul bolgonu sebep kana deş gerek. Algaç kuktur uçuğa, uçuğa uaqt veriyoruz, mümkünçülük veriyoruz. Kulağım sizde. Şu arada, aleyküm. Aleyküm selam, rahmatullah, barakatuh. Kudayga şükür, kudayga şükür. Muna geçiyo Jallabattan geldim, oşkaların Jallabatka meşit açıp geldi, kudayga şükür. Barına salam bari Bişkeklerge, rahmat sizge. Men atım ıntımak. Intımak, iyi. Geçim koyun, sizge soğayınlar kesimde. Şimdi, oturduktan da balana, yemine çöksiz yasal gerek. Oşama, ayıp boydan o sebeple biraz kalaç boludakta. Sünnet toy degende siz janağı balanı sünnet koltuğundağı toy bu je kanday toy? Ola, balanı sünnet koltuğunda emne atkarış kerek. Aha. Emne tört atkarış kerek, emnen kerek je. Çünüktü, çünüktü. Toy bolup başkaleyim ortada tosan ben biraz salaş menen kine ilmerim bar ele. İyi. Aslı bu da tosho eferden te. Aha. Sen bir ayıp koysan o emne Şünüktü. Sorunuz bitti mi tuğanım? Tımak bir tuğan. Rahmat, Allah razı olsun. Ateneğiniz arzıp görgün olun ıntımak deyip koyguan iken, kuday talam sizde daima ıntımak cerde kılıp, anan canağında talaş bulu oturgan bursa, barın ıntımakı geltire durgan sebepçi olan kuday talam nasip kılsın. Eğer de kimdir büro balasının sünnet koltuğusu, ağatayın sünnet toy deyip beri kacet emez, balkin mildetli dağ emez, bolğunu uruksat birliğin toylarının katarına koşulat. Eğer de kimdir bürü balasın sünnet koltuğusu anda el çakırıp, oşoğa mal soyup kalasa, kalasa mal soyup ustan turup dele, jönele bir jakşılık. Balama kankemenin şariatta bar bir hükümdörün birini atkardım. Balam emunake musulmançılık alamatları bilindi. Degen tarizde jakşılık kılsa olup, bürok al mildetti emez. Elbette eğer de toygula turgan bolsa, erkek ayarlaşıp ket beş gerek, alcerde bi olup ket beş gerek, alcerde aram oyun zok bolboş gerek, içkilik bolboş gerek, erkekler özünce ayarlar özünce tamakçı patakılıp ketse olur. Bu kolundan gelgen adamdır. Alemi şartı yok bolsa, al dağı taptakılı millet demez, şol sünnet koltuğu kuzup, oşonu menen gana mesele orunda kalıp kete verer. Dağı bir uğarmanımız var, kulağım sizde. Kulağım sizde. Rahmat tün boldu tününüz menen. Manaңыз жакшы. Рахмат, Кудайга шүгүр. Чоң рахмат барыбызды. Жүрөңүзгө бат кырып, кыргыз элимди. Рахмат, рахмат. Аллах разы болсун. Кудайга узун өмүр берсин. Амин, барыбызга. Кыргыз элимин сыймыканасы. Мен суроом болсо мындай. Өткөнү сизге чоң рахмат. Биз нарасы ичкен бирөө бар эле. Анан ошону сиз келе, сизге эфирден айтып койсом, эртеде чалып, буту ооруп калтырган 1000 сом сурады менден. Дарыланганга бирок берген жокмун, өзүң таап ал деп. Берип койсоңуз болчу экен, эми дарыланганга сурап атканда. Эмне анда? Мени жок болчу да. Жок деп айтыңыз анда, берген жокмун эмес, мүмкүнчүлүгүм болбой калды. Жок болчу анан бере албай калдым. Ошентип айтсаңыз туура болот. Бир суроом дагы сизге. Айтыңыз. Эң керектүү нерсени сизден албасак кимден алабыз? Кудай аркылуу сизден алып, сизге дагы алып, миң мертебе кудайым алкыс. Рахмат. Биздин эжебиз өтүп кетти эле май айында анан биздин үйдө талаш тартыш бар. Эми эстелигин көтөрөбүз, көтөрбөйбүз, көтөрбөш керек күнү дегенди
Бул кыргыз элинде эле аябай суроо болуш керек, анан эмне кыларыбызды билбейбиз, эстелик көтөрүүгө мүмкүнбү деп ушундай эле топурак менен таштап салабыз. Биз кантип барып Куран окуйбуз, кантип табабыз? Сурооңуз бүттү бир тууган. Рахмат сизге. Урматтуу бир туугандар, биздин номерибиз 6806-06-0312 менен эгерде чыксаңыздар, сиздер менен биз түз эфирде барлашабыз. Биздин бир тууганыбыздын суроосу өтүп кеткен бир тууганыбызга эстелик койсок болобу дейт. Шарият боюнча эстелик койгонго тыюу салынат. Болгон жанагы кадимки көтөрүп жүргөн китеп бар. Ошол китептин өлчөмүнчөгү ташка атын жазып, фамилиясын жазып, өлгөн жылын жазып, ошол ташты башына, ошол мүрзөнүн башына катырып койсок болот. Бирок колдойтуп 3 метрлик, 2 метрлик мрамор таштарды коюп, ал жерге семент коюп, башка кылып тосконубуз бул шарият көтөрө албаган, шарият тыюу салган арам иштердин бири. Ошону менен балким биз маркумдун өзүн да кыйнап коебуз. Аны албетте зыярат кылып туруу керек, көрүп туруу керек, бирок жанагы альбомдун барагындай кагаздай эле болгон калыңыраак бир ташка эле атын жазып, ошону башына орнотуп койгон болсо, казык кагып ошол жетиштүү болот. Андан ашыгы ысырап, арам шарият ал нерсеге тыюу салат. Дагы бир угарманыбыз бар, кулагым сизде. Алло, ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Сурооңуз бүттү бир тууган. Ага, ошо кичине кененирээк айтып берсеңиз жакшы болот. Маакул, айтып бериңге аракет кылам. Сиздин сурооңуздун темасы такрар жамаат деп айтылат. Жамаатты кайра кайталоо деген сөз. Эгерде ошол өзү негизи бир мечитте бир имам болуп, бир жамаат болот, анан бир адамдар ошол биринчи жамаатка уюгусу келбей, ошого жеткиси келбей, атайын максаттуу түрдө кеч калып жаңы жамаат түзөбүз десе, анда бул адамдардын экинчи жамаатта окуусу күнөө болуп эсептелет. Булар жамаат окуу менен күнөөкөр болуп калышат. А бирок биринчи имамга жеткен аракет кылып, талпаландап чуркап келип, бирок имам тезирээк окуп бүтүп коюп, айласыздан жетпей калса, анда бул адамдар экинчи жамаат кылып окуса болот 3 шарт менен. Биринчиси, экинчи жамаат азан айтпайт. Экинчиси, экинчи жамаат коомат айтпайт. Үчүнчүсү, экинчи жамааттын имамы негизги имам турган жанагы мерапка барып ал жерге турбайт. Ошол мечиттин ылдый жагына, астана жагына, оң тарапка, сол тарапка туруп ошентип окушат. Эгерде 3 шарттын бузуп койсо, анда булардын окуган намаздагы макруу болот. А бирок ошол атайын жамаатка жеткени келип, бирок жетпей калса, адамдардын чогулуп жамаат кылып окугандыгы жакшы. Анткени пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям күндөрдүн бир күнүндө 5-нчи асыр намаздын биринен кеч калып келип жамаат окуп бүткөн экен. Анан пайгамбарыбыз келди дагы жалгыз окуй албастан туруп, анан бирөөгө айтты: "Ким мени менен окуйт?" деди. Дегенде бир адам туруп келип пайгамбарыбыздын жана өз пайгамбарыбызга шерик болуп, пайгамбарыбыз парызын окуду, тигил адам нафил намаз окуду 5-нчиден кийин. Ал эми күндөрдүн биринде пайгамбарыбыз келсе, жамаат окуп бүтүп кетип калган экен, адам таппай пайгамбарыбыз үйүнө кирсе, аялдар окуп бүтө элек экен, аялдарын чогултуп жамаат менен окуду. Демек колдон келишинче жамаат менен окуган жакшыраак нерсе. А бирок 3 шарт сакталыш керек. Маселе мына ушундай болгондо, урматтуу бир тууганым, туура айтылат. Мен ойлойм, сизге мен туура жана кеңири жооп берин деген пикирдемин. Мына ошентип биздин дагы бир угарманыбыз бар, кулагым сизде. Алло. Алло, алейкум ассалам. Намаз окуганда мен жакшы жат демет албайтам да, эми баштап атам. Фатиха менен ихлас тили окуп атам да азырынча, ушул болобу? Болот, жарайт, жарамак турсун, жарайт. Болот, дайым. Болот, албетте болот бир тууганым. Кудай таала намазыңызды кабыл кылсын. Албетте болот, сөзсүз түрдө болот. Эгерде дагы бир суроо жаттап алса, анда бете жакшы болот. Бирок билбесеңиз, ушунун өзү бардыгына иншаалла жарай берет. Аллах разы болсун.
Rahmat, baktılı olan şimdiğinde namaz meselesine gelgende köp adamlar namaz okuşpaydı, okuğusu gelmeydi. Aytor şimdi jürgendir var. Birok şimdiğinde namaz bu beşiktin açkıçı. Namaz bu Müslüman menen Müslüman emesin ortosunda ayırmaçılıktı bayanda bergen kasiyet güç. Urmattı bir tuğandar biz Maral FM'de tüz efirdeviz. Sizler menen men Çuvak Ajı Jalilov. Bizdin numarımız 0312 menen 68-06-06 bizge tüz efirge çıkıp baylanışsanızlar bol urmattı bir tuğandar. Mına uşul jerde urmattı bir tuğanım ırıskını iştöy menen, kesip kılığı menen birgele tavakel kılığı birbirine karama karşı gelveyvi degen masalan. Yani kebir adamlar joğurdaydı ötkönümüzdöy. Eğer de sen Müslüman bolsun işte veşin gerek, işte sen Müslüman boluşun kıyım bolup kalan. Kudayga tavakel kılığı yakin degen söz bu söz türde iştegenge karşı gelet degen de sözler ayıp şu anda yemez. Misal üçün Mabsut kitabın İmam Saraksi ayıttad. المذهب عند جمهور الفقهاء من أهل السنة والجماعة أن الكسب بقدر ما لا بد منه فريضة دي. بول دگن سوز أهل السنة والجماعة فقيهlerinin cumhurdun fikrinde söz türdü zarıl bolup cegenge giygenge muhtaç bolgun ölçümdü kandırı maksatında kesip kılıp işte bul vacip parz deyip aytat. Demek kesip kulu parz ekendigi muna uşul cerden İmam Saraksi'nin Mabsut kitabında kenar aytılgandığını bilsek bulut. Ama şunda öyle bizde daha bir uğarmanımız var. Uğarman kulak sizde. Alo, selamatçılık. Selamatçılık Kudayga şükür. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam ve rahmatullah barakatuhu. Bir tuğal memnun için bana iki yolu selam ettiniz. Selam az bir kere selam aleyküm. Biz görüntü cenağımda bozkalamız var. Oşo salmak ke rahmat sizge rahmat. Aqlingizga bara keldi. Qulağım sizde. Men bir soro öreyin dedim de, siz oşonu aytsangız je ölçüp kaldı. Men tolkundar menin çeçe taşıp ketti oşat. Kede ısı köldünde tolkundar birbirine urup ketet. Birok jürekler uruluşpasın. Qayradan bir tuğanız çıkat degen ümittömün. Muna daha bir uğarmanımız bar. Qulağım sizde. Uğarman. Aleykümselam. Bütündeyi hakikatta aytıp jalpı musulmandarga adamdar kasımat kuatkan alımdar Allah razı olsun. Ardayın koldop yardam etsin sizlerge. Amin. Dehkandarıbız jıynagan ösümdüktörünü üşürüp berip башташпады ба? Дагы бир жолу эфир аркылуу үшүр деген эмне кандай деш керек? Бербесе эмне болот? Жаңы маалымат алып аткандарга айтып берип койсоңуз анан ошол түшүндүн өзүн бериш керек же сатып акчасын берсе болобу деп сурашат. Ошондой эле мисалы бир тонна картошка алса, сөз бир тоннаны бир эле адамга бериш керек, 10 тонна картошка алса, бир тоннаны бир эле адамга бериш керекпи же жетим балдарга мүмкүнчүлүк чектелген медресеге деп бөлүштүрүп берсе да жарайбы деп сурашат да. Rahmat sizge. Bir tuğanım öte oluttu. Cana cakşı soru verdi. Üşür meselesi üşür degen Arap dilindeki ondan bir degen sözde yerde dıykan tüşüm algan bolsa al bay volgunduğuna kem bağlı volgunduğuna karavastan oşul algan tüşümünün neli ondan birin berüge mildetti olup. Misal üçün 10 çaka kartoşka oşunun bir çakasın berüge mildetti olup. Eğer de oşul cirdin suusun satıp alsa cevol bosom suunu maşakat menen çıkarıp kuduk menen suğa suğarıp etür kıyınçılık bol oturgan bolsan da anın ondan bir emes 20'dan birin berüge mildetti olup. Alemi üşürdüğünde veriş gerek dese oşol jardılarga veriş gerek. Tuğra eğer de 10 tonna kartoşkadan 1 tonna kartoşka bere turgan bolsa bir adamga berse dele makul. Bire oşonu koldon gelişinçe muhtajlarga köbürök bölüp berse jakşıraak bolot. Medreselerge aparıp berse mayıp baldar üyünö, mayıptar üyünö, karlar üyünö, jetim baldar üyünö aparıp berse bul jakşı bolot. Aytor oşol ala turgan adamdar jardı boluş gerek. Bay adamga berilip kalgan uçurda anda bul üşür jarabay kalat. Bizdin daha bir uğarmanımız bar. Kulağım sizde. Uğarman, kulak sizde. Peki, selam aleyküm. Aleyküm esselam. Peki, ben biraz transform, tahaccüd namaz üzerinde kişinin ayça bekliyorum işte. Tahaccüd namaz? Rahmat bir tuğanım. Bayk edip kayrıldınız. Anan adatta bizde oşol bir tuğanım deseniz daha olup başka olup. Kaysi bir dengelde biz oşol kimderge kanda kayrılı kereye kendini bilmeye kalırız. Doşonduktan ustaz devaysanız buluşu mümkün. Acike devaysanız buluşu mümkün. Birok bayk edip aysanız dağı aga dağı makul.
Tahajjud namazı kuptandan giyin, bağımdatka çeyin karalı tokula turgan tünkü nafil namaz. 2 reket, 4 reket, 6 reket, 8 reket geçeyin bir salamen okusanız bulup, birok 8 reketten aşık bir salamen okuğan jakşemez. Alemi 4 reket tuğulu okuğanınız jakşırak bolot. Oşol tünkü nafil namazdın bardığı tahajjud orduna ötöt. Duanız kavul bolot. Tünün akırk 3'ten 1 bölügünde okusanız ötö soğuptu degen masele. Daha bir uğanmam var. Kulağım sizde. Aleyküm selam. Ününüzü kat durak çıkarız. Ben kulağım torup kalan bu cihanday. Ceniniz çıkmaya da o. Soru öğrenildi değil. Aydınız. O, cuma namaz durak çı. İyi. Dört reket sünnette ne kadar bana nasıl niyetleri kanday olurdu. Kanday niyet katışı olurdu. Aydı veres be. Rahmat, rahmat sizge. Siz de burada, anda burada bir tuğanınızdın. Üşürdün akçasını verse ola o degen soru esimen çiğip kalgan eken. Eğer de 10 tonna kartoşka alsanız 1 tonna kartoşkanı üşürge özün bergendiğiniz makul. Birok satılıp ötüp ketken bolsa anda akçasını verseniz daha jakşı. Birok üşürdün özün bergen elbette bul talapı layıktı oysak tuğra olur. Cuma'nın 4 reket, aldığınki 4 reket, giyinki 4 reket sünneti var. Eki öndüten ile Cuma'nın 4 reket sünneti okulunat. Bolğunu alğa çıksın Cuma'nın aldığınki 4 reket, ikincisi Cuma'nın giyinki 4 reketi. Cun ile Cuma'nın 4 reket sünnet deyip niyet kılsa carayı verir. Cun ile nafil deyip niyet kılsanız da o sünnetki esep bolu verir. Durmatı bir tuğanım. Bırak 4 reket bir salam menen, 4 reket bir salam menen bolu. Daha bir uğarmam var. Uğarman kulak sizde. Assalamu alaikum çoğacım. Aleyküm ustalam. Bizde bunday soru var öyle. Ben bir firmada, inastranistlerden firmasında işteyim. Çeteldiklerden iyi. Anan giyin, gede şu kişine savaş kalıp olsa bizden tege buradan kişine kişine çayga arttırıp çözüyoruz. İyi. Anan giyin, o şunu korku atıp, kudaydan korku atıp aran kalırsa, bürek alar degen andan da köp ısırap olsa, şu işi sorağı olsa. Elbette al bir özü koşul öyle şart demez. Allah ısırap kıl sözü bilsin. Bırak siz ısırap kılvanız, siz şabaşka kılı uğurdavanız. Bolğunu şunday olup kalan düşün alıp koysam bana adal bu deyip bir öz sorasanız iyi degen bosa adal, anan iki degen bosa aram bulur. Onun için oşağı mani beriş gerek. Daha bir uğarman var. Kulağım sizde. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ben bir soğacığa bir eme vereydim de soru. Radyonu basan da tuvalsanız ben uğurtam sizde. Süre okup verseniz bulur deyin dedim öyle. Süre okup verseniz? Süre. Biz bu yerde süre okup veriyoruz için emez. Belki sürelerine cevap veriyor için bulut. Eğer de kalarsanız, meşlik varsanız, çok çok karlar okuyan süreler var. Oşanın bardığın kalan çuğu veririz taksırım. Biz bu yerde Arap dilinde Kur'an'ın özünü okup veriyor için emez. Belki oşanın manisini cevap verip, adamda yaşı olsun da paydalansa degen tarihde ayıtı atağız. Oşanın da yıksanız yakışı olur. Daha bir uğarmam var. Kulak sizde. Allah, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Radyonuz basandatınız. Sizde sıra verildiğiniz nefes. Basandatınız radyonuzdu. Birinci sıramda sıra verildiğiniz. Radyonuzu basandatınız. Giyince öperim. Radyonun kişiyi kuvvetler mi? İyi mi aydınız? Birinci sıramda o kere de misal dost bulmak için, bayağı tüylü dost buluşu için de ayet koyduk. Kur'an gidiyordu, karmaz dost buluşsa, bu dini de ahirette dost buluşu. Taşı olçayımın, hani ikinci sıram olsa, misal ege de karındaşlı, bayağı balayını bükürsü, ege de oşa baygesin kulağı uğurup kalsa misal. Oşa o bayağı karındaşlı, çeyre süt sahip koydu, bunaya darı buluşu mümkün mü? Bol boyu. Çünlüktü. Birincisi dost bulğunda Kur'an karmaşı dost bulut degeni al, yok Kur'an karmava ile bulut bulğunu oşol Kur'an karmaşı degen sözün tüpkü mani törkünü bu oşol canağı Kur'an-ı Kerim'deki adilettülük menen, hakikattık menen dost bulavuz. Oşol Kur'an-ı Kerim'deki dostların ispatı kanday berilse oşonday tarizde dost bulavuz degen mani nağda o gerek. Bırak Kur'an kitapta karmak dur dost bulavuz degen de yok şariatta bu aytılınmayt. Alemi İkincisi, bir tuğan karındaşı bala yemişse, oşu onun sütün kulağı atamışsa bolu, elbette bolu tantkeni, anı emi olgan günde de lağa emçekteş bolup kalıba, sebep degende iki carım yaşka çeyin ki balağına emse emçekteş bolup, alemi cana kulağı orup kalganda, kulağına cana içinde kulgu da koyup, oşu kirt olup kalganda, oşu onu cümşak alış için, cana da mikro ucuk, bir suyuktuk boluş gerek tak, oşu mikro ucuk suyuktuk, oşu süt bolgan sebepten, sütü saat digi kulaktan cümşatıp çıkarıp koysa bolup, bunu ayılda kapalar, ecekeller,
daimer ushunta talemes men napam dagı oşo biz bir kız kulağı tolup kalganda oşo biz demizip jürgen oşantıp neme kılgandığın men kadimkide estey alam. Demek bu nerse hiç kanday şariat boyunca tıyu salınbayt. Bir oşo janağı tigi mahram adamdar bolup mahram emes bolup kalgan bolsa emçegin görgünge tıyu salınat. Aleme tuğan bolgan bolsa emçegin körsötülü dar öyle kulağına saasa bolu beret. Dagı bir ugarman bar. Kulağım sizde. Kulağım sizde. Selamun aleyküm. Sizge bir sor, bizde makine sorayım diye mi? Sorağınız, sorağınız. Hazır banklar kredit verip koyuyor. Hı. Sonra alıp kurun işletken, zaman bizde bir hece var göp yıldan beri işletken. Banktan da bir nemesin faizini oluyor gibi beret de. Ben iki şun burun işletken, dostlarım şimdi akça gerek bulgunda alıp verip şey alıp verip şöyle cengendir. Alıp verim de alarına kişine banktan da ıldığı kılıp prosent meyen berişet. Men alıp veri otamda bir oyu ortağa düşüp ki. Alıp veri oyun isem, canağı dosun cağdayın görüp alıp vergenge tura gület. Alıp veri oyun isem dağı bol boyut. Şunu sorayın digem, o şurada bayağı prosent alıp vergen adam günü göp atat kop. Özüm emez. Şunday masele olu da tıka. Эми бир тууганым сиз сурооңузга өзүңүз жооп бердиңиз. Алып берген адам күнөөгө батат кой деп айттыңыз. Ана мен эмнени сурайсыз билбейм. Эгерде мен сизге боло берет десем адал болуп калбайт андан. Болгону мен гана тозокко түшүп кете берем да. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн сиздин кылганыңыз туура эмес. Тиги берген эжеңиз да арам оокат жейт. Сиз дагы тиги да арам оокат жейт. Баарыңар күнөөгө шерттеш болосуңар. Ошондуктан сүткорлуктан алыс болуш керек. Ага ортого түшпөңүз. Жөн эле карыз берсе бир жөн, бирок кредитке бере турган болсо бул арам болуп эсептелет. Дагы бир угарман бар. Kulağım sizde. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Abike sizge soru vereyim de gelin. Koş. Ya ölümün adamlarına katmi okuta demez mi? Hı. Oşol katmini okutsa bolabu bol boyu anın nânisi kanday oşol ben de ayıp etseyim. Bütün sorunuz. Oo. Rahmat sizge. Katm meselesi bul, hatm de aytılnat dağı bul, bir sıra bitirü degen söz, Kur'an-ı Kerim'de baştan ayak okup bitirgen de oşol katmı kılıptır, Kur'an'da katmı kılıp okup bitiriptir deyip de oşonun soğuğun ötüp etken markumga cetirülörgü beri, belek kılığı, bağıtto, bağışto demek söz. Katmı degen tuğra, birok söz üstüde de elderde çoğultu alıp, ana moldakiler de okutu, alarga tıyım verilmez. Balkim oşol markumdun özünün ağası, atası, ceyinisi, cebalası, özü de Kur'an-ı Kerim'i baştan ayak okup oşonun hatmının soğuğun bağıştağın bolsa jakşı olur. Anan biz adat boğuna hatmı okuyan deyip gelip dağı oşol Fatiha'nı okup Yasin'de oku anan giyin İhlas Suresi 5-6 ret kaytarıp salavat aytı öyle hatmı okuduk degeni bu aldamçılıktın kaysi birden geldi bir türü bu hatmı emes bu bolgonu Kur'an'dan gebir sürelerini okup Kur'an okutu gana bolgon bolot. Dalem hatımdı 3 günde 4 günde bir moldaki okup anan aran gana pütürüt. Demek oşol etibar alış gerek. Her kim öz okuyandığı makul. Dağı bir uğarmanınız var. Kulağım sizde. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm selam. Мен мына боюнча сизге суроо берейин дедим эле. Биздин күнөөбүздү Кудай гана кечирет, Кудай гана жазалайт да. Ооба. Анан азыр ушул кыргыз кыздарыбызды, кыргыз кыз келиндерибизди Россияда ушундай курдоп, ушундай кылып аткан балдарга сизинде акыл айтып, ушу радио аркылуу ошондой десеңиз, мен токтотушуп мындай болобу дейм да. Анан эгер ошондой эле патриот болсо, пожалуйста, ошол жака жибербей. Алып алсын ошолордучу, экинчи аял кылып башка кылып алсын да. Сиз ошого мындай кандай көз караштасыз, сиз тигилерге акыл же насаат айта аласызбы деп ошону сурайын дегеним. Урматтуу бир тууганым, мен ушуну мындан ошо биринчи башталганда айтып чыккам. Анда муфтийгезим элем айтып деп, ал эмес Орусияга чейин барып, Москвага чейин барып айтып деп келип, ана сиз айтканын өзүн айтып ошондой патриот болсоң ушул жерди кетирбестен экинчи кылып ал, үчүнчү кылып ал, төртүнчү кылып ал мына сага деп айткам. Анан ошол кыздын өзүн эмес, ошону жиберген атасын келип ур, агасын келип ур, анын күйөөсүн келип ур деп айткам. Кыздын өзүн урбастан. Же ошакта жүрсө башка бир өмөн жүрсө сен өзүң алып ал, ушундай энергияң ашып ташыбас деп айтып эле келе атабыз. Эми муну сиз эле укпай калсаңыз айтпаган болуп калбайбыз да. Айтабыз дагы бир ирет айтам, урматтуу бир туугандар. Ошол бирок билбейм бизди Москвада Марал FM'де угушабы жокпу. Бирок ошол туугандар айтып койсо, мисалы үчүн мына бул жерде Баткенден башканын баары угат.
ошол урматтуу бир туугандар, балдарыңарга, уулдарыңарга, кыздарыңарга айткыла, мына ошентип тиги кыздарды коркутуп урганы бул акмакчылык, таптакы туура келбейт, бул динге да туура келбейт, бул адепке да туура келбейт, бул акмакчылык деп айтар элем мен. Дагы бир угарман бар. Угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум, чоокадыгы кандай? Алейкум ассалам. Урматтуу бир туугандар, мен угарман бар дегенден кийин дагы кулак сизде деп айтышым шарт. Угарман бар дегенде сүйлөй берсеңер, мына жарым мүнөт кетпейт эле. Созулуп барып отурабыз, анан ошо менен убакыт кетип калат. Айтыңыз эми. Айтыңыз. Мен бир суроо берем дедим эле жана көчөдөгү сурамчылар, тилемчилер бар го. Эмгелерин акыбалын көрөсүз, эки буту жок, же бир колу жок, ошо суранып жүрүшөт да, ошолорго садака берсе болобу, болбойбу? Бүттү сурооңуз бир тууганым. Рахмат. Негизи жанагы атайын инвалид болгон болсо, ошонун бир иштегенге жарамсыз экенин көрсөңүз болот. Бирок мен айтат элем, бизде көбүнчө ден соолугу чыңдар кайыр сурашат, ошону кесип кылып алгандар бар. Буларга берүүнүн кажети жок. Биз бере беребиз, булар иштей берет. Билем мен, мына Борбордук мечитте кээ бир аялдар, эркектер келет. Эрте менен саат 8:00 келет, кечинде 8:00 кетет. Кадимкидей ак үйгө барганда, жумушка келгенде келип ысырыктап, ошол жерде монополия кылып, башка бирөө кайрылса анын чогулу уруп дагы жиберишкендери бар да. Демек бул туура эмес маселе. Шарият боюнча кимдин кайыр суроо укугу бар, бир күндүк азык түлүгү бар адам кайыр сураганга болбойт. Демек акыркы наны үчүн сураш керек. Ал эми аны кесип кылып алган бул таптакыр туура эмес. Демек мына базарларда кайыр сурап келип, ошону кесип кылып алгандарга мен ойлойм бербеш. Эгерде чындап эле кайыр бергиңиз келсе, анда өзүңүздүн туугандардан баштаңыз. Бир туугандардан, таяка жээндерден, коңшулардан, медреселерге апарып бериңиз. Анан атайын кайыр сурап келген адамдардын эгерде дене карды соболо турган болсо, бербегениңиз жакшыраак деп мен айтат элем. Дагы бир угарман бар. Угарман, кулак сизде. Ага, суроо менде дейм. Айтыңыз уму ата, мен кызматыңыздамын. Мен сизге бир суроо айтайынбы? Эми айта бериңиз, анан айтпайсызбы, кандай кылабыз? Жана күндүзгү намаздар мындай үн чыгарылып окулбайт да, курдия окулат. Ооба. Анткени мусулманчылыктын башында ошол дин карманган өтө оор болуп, анан адамдар көрө турган учурда, мына 5-чи асырда купуя кушканда, анан адамдар уктап атканда үйлөрүнө кирип кеткен учурда багымда шам куптанды жарыя кушкан, анан ошол бойдон адат болуп калган. Анан ошол бизге сүннөт дагы болуп калган. Ошентип купуяны купуя, жарыяны жарыя окуп келебиз. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Алло. Мен суроо берейин дегем. Радиоңузду басаңдатып алып айтыңыз тууганым. Ороза фитирди жана колу буту жок адамдарга берсе ошол кабыл болобу? Болот. Анан дагы бир суроом, мына катмы окутканда, жана өлгөн адамдарга катмы окутканда ошону катмы окутпаш керек, ал кайталануу деген ушундай сөздөр бар да, ошонун мааниси кандай, ошону айтып берсеңиз. Бул боюнча баягы айттык, катмы окутпаш керек деген сөз туура эмес, бирок катмын эң жакшысы ар ким өз окуганы жакшы. Анан жанагы айласы жок адам, анан бирөөнү чакырып келип окутат. Эми окутуш деле милдеттүү эмес, анткени катмы окутуш милдеттүү эмес, жаназа окуткан милдеттүү. А бирок катмы окутуп, Куран окутуп, ошону соун багыштаган бул жакшы. Шарият тыюу салбайт, арам нерсе аралашып кетпеш керек деген гана маани келип чыгат. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Айтыңыз, эй кыз, сүйлө. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Эрте менен истигфар дуасын окуп атканда, ошону бир нечесин окуй берсек болобу, же бирөөнү эле окуш керекпи? Канча кааласаңыз окуй берсеңиз болот, бирок окуйм деп отуруп уюңуз салбай калбасын. Ошо кээ бир адамдар бир жолу окуйт десе, ошентип окуй берип отуруп, күйөөсүнүн көйнөгү жуулбайт, балдарын чай ичилбейт, башка нерсе болбой калып кетет, ошол туура эмес. А бирок мүмкүнчүлүк болсо окуй берсеңиз жакшы. Дагы бир угарман бар. Алло. Алло. Айтыңыз, кулак сизде бир тууганым. Алло. Мен угуп атам сизди. Мен ассалому алейкум. Алейкум ассалам, таксырым. Мен бир суроо берейин эле жана үшүр жөнүндө сөз болду го. Үшүр, ошол үшүрдү мисалы менин 4 кыз 3 балам бар.
dardır böyle böyle çıkart. Ana o yüzü tavlıgan tüşünde men nasıl olga barzımda etkanda bölge işte şöyle böyle böyle zavar sar oturat. Ağırat tavırıtı çok. Ama şu misal men başka bir örgü o şu olga belgenin yüzü katar edetleri ödeyim de. Sıramız bitti ya. Rahmat sizge, hürmetli bir tuğanım, atene baldarına, baldar atenege, ayal güyesine, güye ayalına bir albayt. Oşonduktan alarga bergen üşür emes, alarga bergen kayrımdılık bol esepteled, bırak üşür göz ötpöyd. Bırak siz canağı güye baldarga berseniz, bu üşür göz ötpöyd. Yani güye ola balanız emes, demek kızınız emes, güye olanızga veres. Çıkırıp gelip, alemi belki baldar emes, gelinin özüne berseniz, anda oşol üşür göz ötpöyd. Bırak ne verilerge, güye olaga berseniz bol boyd. Şunçalık dengelde gelinge verseniz gelin öz alıp paravanı satıp jibere turgan dengelde ukuğa ee olup oşoğa ee çıkış kerek andan kiyin al özünün kalası güyösünü kalasına özünün baldarına berse bol överet. Dağı bir uğarman var. Salamatçılık Kudayağa şükür türüyüz. Usul Kur'an-ı Kerim'de cazı olan meselerdi. Peygamber Oza aytkan Allah Tala aytkan meselerdi. Barınızga jettirip tüşündürüp bergeniñizge Allah razı olsun. Rahmat ken bolbuñuz. Men sizge sorap berin dedim ne? Oşol janagı kuduldar, ırçılar oşol silerdi toorap atpaybı? Ooba. Silerdi toorap atkan nerseler aytdıñar siler. Şu Kur'an-ı Kerimde okup hata okudu depçe. Oşonu degen biz tilibiz anca kelbeген emle jönökөй киши oşonu tili kelbestен hata okusa al күнөөгө эсептелбейби? Sorañız bittibi? Sağ olasın. Айтыңыз. Анан ошол бирдап тийлеген, ошол бөйлөр туура кошеткен шариатка туура келеби, келбейби? Дагы барбы? Рахмат. Рахмат, сизге аман болуңуз. Албетте, кээ бир азыр мына WhatsApp-тарда жүрөт чуагажыдан деп, мисалы үчүн тиги өтө ыңгайсызролорду берип, ушундай кылса болобу десе, деген деп мен үнүмү туурап, бирок мен да уктум, бул албетте арам. Анткени илгерки учурда деле мен иштеп аткан муфтий болуп иштеп аткан учурда дагы мен атыман фатва жазып ошол чоң бийликтеги адамдарга дагы жасалма кол коюп жиберип мени жаманатты кылгандар болгон. Кудай таалам ар бирге жазасын берет. Ошондой эле мени тууганда ошол мени оозуман үн чыгарып сүйлөп жанагы бир кудулдардын бири Куранды кат окуп ката маани кылганы бар, бул арам, бул имандан чыгат, капыр болот эгер тоба кылбаса. Ал эми бирок илими жок болгон себептен аракет кылса деле бирок туура окуй албаса, мүмкүнчүлүк жеткен ошол боло турган болсо ага зыян эмес. Ал адам аракет кылуунун үстүндө. А бирок тиги кудулдар туурап атканда туура туураш керек же туурабаш керек. Алар Куранды шылдыгында гана тарыз болуп калды. Ал эми башка бирөө сабатсыз илимсиз адам окуп атып аракетин жетишинче окуса, бирок дале ката болуп аткан болсо анда муну зыяны тийбейт. Бул утур оңдой берген жакшы болот. Ал эми туурасы деген боюнча айттык, эгерде динди шылдыгында максатында туурай турган болсо анда бул адам албетте имандан чыгып кетет. Деги эле ошол адамдын жанагы эме деп коет. Өлөр эчки жана койчунун таягына сүйкөнөт деген дагы сөз бар же котур эчки деген дагы мааниси бар. Кулагым сизде угарман, дагы угуп жатам сизди. Алло. Алло. Айтыңыз. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Мен сурам мындай да, жанагы биринчи айда отуруп экинчи айда алууга болобу? Болот, болмок турсун сүннөт. Бирок экөөнү бага турган болуш керек колунан келсе. Анан бир аял деп багалбаган ага өзү бир аял алган деле туура келбей калат кээде. Ал ошол бойдогу эле жүрөөнү бүштүрүп алыш керек болот. Кээ бир адамдар бар, бир аял деп бага албайт. Аны Орусияга жибере берет, башка кылат, аны иштетип коет, себин сатып жегени бар. Анан тиги балаларын эркегенде дың кыйып жата берген, бул арам. Буларга бир аял дагы болбойт. Ал эми бир аялды бага турган болсо, эки аялды бага турган болсо анда алса ага дагы болот. Адилеттүү болуу шарты менен. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Бизде мындай суроо бар да дамбылда. Биз ажырашып кеткенбиз да. Өзү талак сураган да. Кудай сактайын. Баарын алып эжет, баарын жакшы кылганбыз. Анан кайта чалып алып анан жараша алды деп анан бирок көңүл жок такырчы. Анан биринчи суроом ушу. Экинчи суроом болсо бир илгери мектепте жүргөн кезде бир орто айылга карыз болуп калдым эле да. Анан ал өтүп кетти. Анын да туугандары Россияда. Анан каяктан табам, эмне кылам, ошо карызды кантип кылам? Бүттүбү сурооңуз? Бүттү, рахмат. Эми жанагы ажырашып кеткен аял
yemaz kayra gönülüm jok, anan al degen kayra jarashayıl dep atat deyiz. Emi gönül jok bolgonman eger de baldarınız bola turgan bolsa anda baldardı tirüle jetim kılbastan jarashkanıñız makul. Anan keyin dağ özüñiz kavurganız menen kengeşip körüñüz. Antkene kede gönül jok bolgon adamdı majburlaganda kıyın. Birok adam jeke öz üçün el emes, baldar üçün, atene üçün de jaşaganı unutpaş kerek deyip aytat elem men. Anan orus aylığa karız bolup kalgan emi orus ölüp kalsa, anan tuğandarı da Rusya'da bolso, anda oşol alğan akçanızdı siz sadaka kılığınızdağı oşol orus kokustan musulman bolup ötüp ketken bolso, oşoğa soğup bolsun dep niyet kılığınız deyip aytat elem men. Dağı bir uğarman var. Kulağım sizde. Aleyküm selam. Rahmat siz gaz aytıp koyganıñızga radioñuzdu aybay süyündüm ugup. Rahmat aytıñız. Sizde kichineke suroo bar ele ötkendo tuugandarıbız bolot atalarçı. Üyüne çakırdı barsak al buddist bolup ketti da. Kuday saktay. Anam buddist baptist be? Baptist anam. Ökö teңири тозо көчөт байрып айта бериңиз. Аялы көрсүн мен биз мурун билчибиз ана андай ойдо барган эмес да мына жакшылык өлүмөнө барганбыз чайчып кеткилер эми. Çakırı alıp bana özünün sözlerini aittirip ben küçükü sal öyle sen usun aittir böyle bol öyle aittirip sallar hemen gelinseyim özü gidecek ki biz öz üstü 5 malda 30 aldık içinde şart paylaştı okuyabiliriz. Biz o solunu kıynak türlü aittirip sallayın bizge randay olup kalar. Anan yakın öyle çoğunu sözök yapkan bol çıkıyor. O sol özlerin aslında da gelip o sol gel aittirip getirdi de anın Cigoçez hakkında lavuk kaldık da. Kanday olsak bulup, kanday olup, Müslüman kılavuz. O son, benim direk şimdi bir post var, rahmat Allah'a. Rahmat sizge bir tuğanım. Negizgisi adamday niyetinde jok bolso anti ozunda bir nekeni kaytalagandan imandan çıkıp ketpeyt. Birok siler imanın arjan kılagıla kanti oytasınar. La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah dep kaytalasanar. Oşonu menen Müslüman bolosunar. Oşonun manisin düşünüp durup. Tigi kemperod aytırıl, eger de oşol aytkan boyunca ötüp ketti, oşol işen oğası, imans ketip kalı korkunucu var. Tigiler menen köp kattaşpagıl, alarga bir davat aytkır, eger de sözünür duğa turgan bolso, bir jön. Anı ukpay turgan bolso, kattaşuunun gereği jok, antkeni kazanga jakın bolson, köz jogat degen bar, bulardın imansızdığı juup kalsa, anda tüvölük tozoko tüşüp kalı korkunucu var. Oşonduktan etiyet boluş kerek. Kelimen aytkıla, La ilaha illallah Muhammedur Resulullah. Degele uşul azırkı Maral FM duğu atkandardım, bardı uşun aytkıla tuğandarım. Kana, La ilaha illallah Muhammedur Resulullah. Munun manisi, Allah Taala'dan başka kuday jok. Çınığı, ibadatka ılayıktuğu olgon kuday jok. Ali Muhammed Peygamber, anın akırkı Peygamberi cana elçisi degen mani. Oşenti bardı uz inşallah. Müslüman bolavuz. Dağı bir uğarman var. Kulağım sizde. Uğarman, kutu atam sizde. Assalamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekat. Allah sizden razı olsun. Amin. Buradan kaç yılım burada Manas atalısı. Biz de çoğul tam olsayım. Manas atalısı ordum var. Siz çoğul tam olsayım. Rahmat, rahmat. Ayva kulağıma cakıp durak bırak. Aşkına matak koydunuz da öyleyim. Kulağı ayet veriniz. Bana nuktas bize sıramındayım. Namaz okuganda misal üçün bir başka aylık var, namaz okup kaldık, bir parda kuzey azan aytılıp bana, komasaj yok, namaz. Hep kere takrime aytılayın da kalktır da. Ben akkazına turup buyurduk, tiki ilimi al, az adam gönden iman çok ötken. Yani biz namazımız ödeyce, anın akkazına turup okumandan ben ötmeyiz. Anan ikinci soru, yana üç, cemaat yönde üç yeme, Rahmat. Bütün sorumuz. Rahmat. Üç şart degen, eğer de geç kalıp kalan cemaat, ikinci cemaat azan aytpayt, birincisi. İkincisi kovmat etpayt, üçüncüsü. Oşol negizgi cemaatın imamı okuğan janağı merap dep koyuz o. Merapka girbeyt. Eteginde okuyt, meçitin bu soku tarafında okusa şunda tuğra olur. Üç şart şunday. Анткени сырттан кирип келген адам булар негизги жамаат деп түшүнбөй турган деңгээлде болуш керек да. Ал эми биринчи маселе боюнча эгерде сиздин фатихаңыз туура болуп, тиги сиз уйгуган имамдын фатихасы ката болсо, анда намазыңыз өтпөйт, кайрадан окуганга сизге туура келет. Бирок фитна чыгарбаңыз болгону гана акырын барып өзүнө жалгыз калганда намазыңызды тууралап алыңыз деп айтууңуз менимче туура болот. Дагы бир угарман бар, кулагым сизде. Canım çıkamadan fayda sizden bir
Айтыңыз. Тамак жөнүндө да мындай аял кишиге сабак айтсаңыз керек экен да. Анан ошол өлкө кайра жашаны жашап Bir tuğanım sizge cana sizden başka talak boyunca soruyor turgan soruçların esine talak telefondan tüz efirden cevap verilmek. Buğa siz ar cumanın cekşembe, vaskrisenye, bazar gündörü onunla Bişkek şaharında aynı göçe 31 dereke gelseniz şol ceride. Menin ayaldırga sabahtarım var. Şol sabah bütkön döngeyin 10 carında başlat. 11 carından başlat soruyor o cevap veriyoruz. Cuvaylar çoğu gelüsü kacet bulu. Yani kendi bu talak meselesi. Өтө оор маселе болгондуктан буну гезит бетинен же радиодон жооп бергенге туура элемес, түз эфир телевизордон дагы жооп бергенге өтө оорчулук туудурулат да. Бул Москва проспект Мира менен кесилишет, бул Манас университетинин жанында айни 31 деген дарек. Анан ошол жерде жума сайын ар күнү сабактар болот. Ошол жерге келип намаз окуганды үйрөнүп, арабча үйрөнүп, Куран окуганды үйрөнсөңөр болот. Бардык аял затына ошол жерде бекер окуп жүргүзүлүп бүткөндөн кийин сертификаттар берилет. Ал жер жеке менин өзүмдүн жеке көзөмөлүмдө турат. Дагы бир угарманыбыз бар. Кулагым сизде. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Акыр сизге суроом мындай. Бир алын алым болсо ошо шайлоонун убагында мисалы бир партияга добуш бергиле деп айтып атат, башка партияга добуш бере деп атат, талоончуларга добуш бергиле деп айтып атат. Анан ушу мусулмандарды ушундай ушуларга добуш бергиле деп чакырган үчүн Кудай тааланын алдында жооп берип калабыз. Сурооңуз бүттү. Рахмат. Шайлоо боюнча эң эле көп сүйлөгөн молдекелерде мен эле болдум болуш керек. Менден башка бир деле молдекенин сүйлөгөн сөзүн уккан жерим жок. Бирок менин дагы сөзүмө кулак салсаңыз мен бардыгын бүтүндөй колдо деп айткан жерим жок. Балким мына ушул партиянын мына жою жакшы, мына партиянын мынусу жакшы. Шайлооңорду сатпагыла, ойлонгула, пикир кылгыла деп адамдарга багыт берүү иретинде болду. Эле менден башка бир дагы молдеке же муфти дамбылда же болбосо максат эме гимнаркы Абдышүкүр ажы же башка бир адам чыгып ушинтип шайлоо жөнүндө сүйлөгөнү мен уккан жерим жок. Демек бул сөз мага гана тийиштүү. Ал эми мен дагы мындай бир адам ууру болгон үчүн эмес, балким ошонун оңдой турган жери болсо. Мисалы үчүн мен айтып аттым, күнүмдүк берген жардамына 1000 сомуна 500 сомуна кызыкпастан ошол жылдар бою кылып келаткан кызматы болсо ошого добуш бергиле, жоктон көрө жогору, эки зыяндын жеңилирегин тандап алуу керек болот деген мааниде адамдарга багыт берди. Мен муну өзүмдүн Кудай астындагы милдетим деп эсептейт элем. Дагы бир угарман бар, кулагым сизде. Алло, ассалам алейкум азаке. Алейкум ассалам. Менин эки суроом бар. Биринчи суроом, эгерде бир нерсени краскалап атып, сырдап атып, колуң сыр болуп, сыр кетпей калса, дарат өтпөй калабы? Бул биринчи суроом. Ал эми экинчи суроом, намаз окуп атып жана саптарда тегиз турушубуз керек го, арабыз ачык болбой. Ошондо мен мисалы намаз окуп атып жамаат менен окуп аткан маалда улам саждага барып кайра өйдө чыгып аткан маалда кичине арт түбөсө жылып кетем да. Анан арт түбөсө жылганда улам сайын алдыгадым сап түшөт дешим керекпи же ошого чалып сап кызып кете берсем эч нерсе болбойбу? Бөттү. Урматтуу бир туугандар, биз түз эфирдебиз. Бизге 63 06 06 телефон арып чыксаңыз болот. Бишкекте ачкычы 0312 ошентсеңиздер болот. Урматтуу бир туугандар, ошондой эле бизди Бишкектен 88, 500 тыгынан Ош Жалалабаттан 91, 300 тыгынан Ысык Көлдөн 105.5, Таластан 106.1, Нарындан 106.3 тыгынан уксаңыздар болот. Урматтуу бир туугандар, эгерде сиз үйдү краскалап атканда же башка бир нерсе болуп же лак болуп денеңизге краска же парафин жугуп кала турган болсо, анда ошол нерсени урматтуу бир тууганым кетириш керек. Ацетон менен башка нерсе менен, бензин менен. Эгерде кетиргенге кыйын боло турган болсо, анда ошону колдон келишинче кетирип, ал эми колдон келбегенине биз жооп бербейбиз. Урматтуу бир туугандар, мен жаңылып калдым окшойт. Биздин телефон номер 680606. Ал эми Бишкектин ачкычы 0312. Ошондой кылсак туура болот. Инсан жаңылуучу, инсан дайыма жаңылып калат. Бирок жаңылганда айып эмес, балким ошол жаңылгандан кийин жаңылганда тура берген айып деп айтылынат. Ал эми намазда турганда, саждага барып кайра турганда бир аз аркага жылып калсаңыз, бутуңузду жерден көтөрбөстөн, бутуңузду мындай жер менен сүйрөгөн боюнча барып сапты тегиздей турган болсоңуз, ошондо бардыгы урматтуу бир тууганым туура келет. Кудай таалам намазыңыз кабыл кылсын. Дагы биздин угарманыбыз бар, кулагым сизде. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Мен сизге бир суроом бар эле. Мен турмуштан ажырашып кеткенмин. Экинчи жолу турмушка чыгайын десем, үй бүлөсү бар адам
Анан экөөсү тегиз карай албайт. Ошол себептен мен өзүм кемчилигим жок да. Мындай өзүм багып өзүм каржылай алам да. Мен ыраазы болуп койсом ошол боло береби же болбой калабы? Сөзсүз бирдей кармаш керек да. Урматтуу бир тууганым, болот. Эгерде сиз өзүңүз өзүңүз каржылай алсаңыз, анда аны ошол келип кеткенге эле жытын-жыттатып турганга эле ыраазы болсоңуз, ага деле шарият макул. Ал кайра жакшыраак болот. Байкуш эркекти кыйнабастан деги эле ошол колунда бар эжелерге, апаларга айтарым, бойдок болуп жүрө бербей эле, жалгыздык Кудайга эле жарашат. Эгерде бойдок болсоңор, ошол колунда жок болгондор болсо, мейли экинчи аял кылып ал, мага эч нерсенин кереги жок, болгон убакыт эле бөлүп тур деп айтсаңар, шарият аны деле макул көрөт. Дагы бир угарманыбыз бар. Кулагым сизде. Кулагым сизде. Биз неме дайы сурабыз бар эле? Неме гуслалар арасында я? Да, дары неме? Гуслалар арасында бир кийра дары салып туруп, гуслу баштайбызбы же гуслалы күткөндөн оозду чакып койсок болобу? Рахмат. Негизи кусулдун адеби тартиби, биринчи даарат толук алып алып туруп, андан кийин кусул алыш керек болот. Бирок даарат албастан туруп деле денеңизди бир сыйра жууп жиберсеңиз, андан кийин даарат алсаңыз да болот же башында деле этегинде даарат албастан кусулдун өзүн алсаңыз деле жарай берет. Бирок эң негизгиси биринчи кезекте ошол даратканага барып, ичегидеги жана калган жердеги заараны чыгарып жиберип, андан кийин ошол жанагы жыныстык мүчөлөрдү, жыныстык мамиле болгон учурда булганып калган жерлердин баарын өзүнчө жууп алып, андан кийин даарат алып, эгерде бир идишке, бир чарага жууна турган болсоңуз, анда бутуңуздан башка жер жууп, эгерде суу агып кете турган бир ваннага жууна турган болсоңуз, анда бутуңуздагы даарат алып жууп, андан кийин гусулду алып, ошо менен бүтөт. Бирок даарат албасаңыз деле гусул өзү жарай берет. Бул жөнүндө Мулла Али Кари өзүнүн Миркат китебинде кенен баяндаган. Дагы бир угарман бар, кулагым сизде. Ва алейкум салам. Досумдун анан анын коюшкон акчасы ал кредиттен алган акчасы, меники өзүмүкү. Анан ортодо түшкөн пайданы көз тең бөлөбүз. Анан кандай болуп калат ушундай, мен оюм ар кандай кетип атат дегем, ал кредиттен алган, мени өзүм коюшкон, бирок ортодо аралашып иштеп атабыз. Пайданы көз тең. Ал кредиттен кутулуп бүткөн бүтө элекпи? Жок, бүтө электе. Эми албетте сиздин өзүңүз акчаңыз адал болсо, сиздики адалга кетет. Мисалы үчүн сиз мисалы үчүн бир Иван Петрович деген бир христиан чочкон этин сатып, ошондон байып акчап келсе, сиздики адал болсо, өкүмгө чогуу иштесеңер, шарият боюнча боло берет. Анын өзүнүкү өзүнө, сиздики өзүңүзгө өзүңүзгө. Бирок ошондой болсо дагы такыбалыкка бул кылган жакшы эмес. Мен ойлойм, ушундан кутулгандан кийин тазакча менен гана иштейбиз деген шарт кылсаңыз жакшы болот. Бирок ошондой болгон күндө дагы сиздики өзүңүзгө адал, ар кимдики өзүнө ай көрүнөт көзүнө деген маани келип чыгат. Урматтуу бир туугандар, биз түз эфирдебиз. Бизге 68-06-06 телефондору менен чыгасыз дагы. Бишкек шаарынын ачкычы 0312. Дагы бир угарман бар. Кулак. Алло. Ассалам алейкум, дагы бир жолу ажыке. Алейкум салам. Дагы бир суроом, раматылык атамдын көзү тиргенде биздин үйүбүз бузуп кетти элек, ошо атаман үйүбүздүн ордун бери менен бериңиз деп атам берген экен анычы. Анан ал жерде намазкана турушуптур, Абубакыр Сыддык деп атап коюшуптур. Анан ошону мен барып, ошо менин атамдын наамынан атагыла десем туура болобу же кандай болот? Мечит аталган атыптыр да ошо биздин жерибизгечи, анан кандай болот эгерде атамдын атынан койсо? Атамдын аты Жунус Ахмат. Боло берет эми, бирок атаңыз менен Абубакырдын айырмасы бар го дейм да, мисалы үчүн. Анан уят болот го дейм да. Эми жанагы кыргызда бир сөз бар. Эрдик кылып койсо иттик кылып төш тарткан деп. Төш тарткандай болуп каласыз да. Атаңызга Жунус акын кансы деле сооп жете берет. Ошон үчүн мен ойлойм, эртең кыяматка дагы барабыз, пайгамбар менен учурашабыз. Анан Азирет Абубакыр менен учурашып калсаңыз, эй пендем, эй мусурманым, менин атым бар эле, эмнеге алып койдуң деп айтса, анда жүзүңүз кызарып калса кандай болот? Мен ойлойм, атаңыз ошол Абубакыр менен учурашып аткан болсо, ал деле ошол сөзүңүзгө нааразы болот эле. Мен айтат элем, айтпаңыз, антпеңиз, койбоңуз, Абубакыр ойдон кала берсин дейт элем мен. Аллах ыраазы болсун сизге. Кудай таалам ынтымак берсин, ыйман берсин, жакшылык берсин. Кудайым шерменде кылбасы деп мен айтаар элем. Урматтуу бир туугандар, биз
адал кесип кылуу боюнча, эмгек кылуу боюнча сүйлөшүп жатабыз. Албетте, ырыскы табуу бул биздин мойнубуздагы милдет. Ырыскы Кудайдан, бирок ошонун себептерин кылууга биз милдеттүү болуп эсептелебиз. Анан жөнүнө туруп эле Кудайым берет деген ишенич менен туруп эле турган болсок, анда Кудай Таалам ушунун өзүн бизге тыюу салган. Ал эми пайгамбарыбыз алейхиссаламдын осуяттарын окуйдурган болсок, бул жөнүндө көптөгөн хадистер бар. Биздин дагы бир угарманыбыз бар. Кулагым сизде. Угарман. Алейкум ассалам. Менде мындай суроо бар эле да. Мен кыргыздын аттары жөнүндө сурайын дедим да. Мисалы Нурмат, Эрмат деген. Менин атам аты Кошмат. Ким? Ошол аттары Кошмат. Кошмат, а? Ошол ат пайгамбарыбыздын атына коюлган аттар да. Ооба. Мухаммед да кош Мухаммед болот. Ооба. Деп мен өзүм үйдөгүлөргө ошентип айтсам, атамдар аябай сүйүнүштү да. Туура. Туура, туура. Анткени бир жанагы Эш Мат деген бар, бул Эш Мухаммад дегени. Кош Мат дегени, кош Мухаммад дегени. Ал эми кош деген фарс тилинде хуш болуп жакшы деген сөз, а? Ошо Мухаммед пайгамбарыбыздын жакшы үмөтү болсун деген мааниде коюлган сөздөр да, мисалы үчүн Нурмат деген Нур Мухаммад деген сөз. Эрмат деген Эр Мухаммад деген сөз. Анан жанагы Мухаммад барып барып Маамат, Маамат барып Мат болуп калган эле кеп да. Ана ошондуктан ошолорду ошону кошматты, кош Мухаммад деп айтып, жөн эле Мухаммад деп айткан болсок дагы жарай берет. Анткени жанагы мындай бир кыргыз тилинин өзүнүн өзгөчөлүгүнө жараша кээ бир сөздөр бузулуп айтылып калган учурлар бар да, аны билбей эле кээ бирлер урша берет да. Мисалы үчүнчү, ага маани бербеш керек. Албетте ушунун бардыгы мусулман элбиз, көптөн бери кылымдардан бери мусулманча коюлунган аттар, бир аз өзгөртүлүп калгандыгы болбосо бардыгы эле туура деп айтсак туура болот. Биздин дагы бир угарманыбыз бар, кулагым сизде. Алейкум ассалам. Алим болуп иштейт. Анан досторум аял кишинин иштеп тапкан акчасы арам болуп, адал болбойт, арам деп атышат. Бул кандай? Сурооңуз бүттүбү? Бүттү. Кайсы класска сабак берет? Башталыш класска сабак берет. Ага. Аял кишинин иштегендиги арам болот, эгерде барган жерде эркектер менен аралашып, ошол жерде зына иш болуп, шарият бузула турган болсо, эгерде андай болбой турган болсо, анда аялдар иштей турган жерде аял иштеш керек. Мисалы үчүн аялдардын доктуру, жаш балдарды окуткандар, балдардын тарбиячысы, аялдардын кийимин тиккен, булардын баары аялдар болуусу кажет. Эгерде эркектин каражаты толук жетип аткан болсо, аялдын иштебей үйдө тургандыгы макул. А бирок эркекке жардамчы болуп, же аял үйдө өзү чарчап жерге турган болуп, анан мындай боло турган болсо, анда коомго жардам бергиси келсе, анда сөзсүз түрдө иштегенге зыяны тийбейт. Бирок ошол жерде шарият сакталыш керек. Ал эми жаш балдарга сабак берген, бул менимче аялдарга эң туура кесип деп мен айтар элем. Анан могу кээ бир адамдар чектен чыгып кеткендери дагы бар да. Мисалы үчүн таптакыр эле ошол, мисалы үчүн мындай бир шарият бузуп барып иштегендер, ал туура эмес. Мен айтат элем, азыркы учурда ошол кыздарыбызды окууга бергенде ошол атайын ошол жанагыда доктурлукка көп окутушубуз керек, мугалимдикке көп окутушубуз керек. Анткени барып барып олтуруп мынгу мектептердеги, мен ойлойт элем, ушу Кыргызстандагы мектептерди А класс, Б класс дегенде А классты балдар, Б классты кыздар кылыш керек да. Эркек балдар менен кыздар аралаштырбаш керек да. Кийин А классты эртең менен Б класс үчтөйүн окуса, ошондо биринчиси менен балдар, экинчиси менен кыздар болуп калат дагы. Кыздарга эжейлер, балдарга кайда сабак бере бермек. Мына ушундай болгондо илим берүүнүн натыйжалуулугу жогору болмок. Анткени эркек балдар менен кыздар аралашып окуса, анда билим берүү натыйжасыз болуп туруп, адамдар азыраак пайдаланып калат экен. Бул илимий тараптан негизделген маселе. Биздин дагы бир угарманыбыз бар, кулагым сизде. Кулагым сизде. Угарман. Сизге суроом бар эле, могу атакта турганда ийин менен ийин, анан бут менен бут тийиштек хадис барбы ошо далил? Анан экинчи суроо болот эле, ошо намаз боюнча эле кол турганда көздөн өйдө дени менен ичиндиктен ортосунда туруш керек, туурабы же туура эмеспи? Суроом бүттү. Рахмат сизге.
Birincisi ova Peygamberimiz namazını görgön sahabalar aytat, sahabalar namaz kılganda iyinge iyin deyip, anan tizege tize deyip, anan tigi kızlaşka kızlaşık deyip turat деп айтылган бар да. А бирок ийинге ийин тийгизип, анан кызлашка кызлаш тийгизгенде тизе тийбей калат. Бул деген сөз адамдар жакын турат деген сөз, жакын турат деген сөз. Демек, адамдардын ийиндер, ал эмес сахабалардын риваят бар. Ошол данагы мүрүнүн немеси, жеңди жанагы далыс турган жер жешилип, жыртылып кеткенге чейин барча эле булардын саптары өтө тыгыз болгондон деп. Азыр кучуда карасаңыз, талтайып барып Şüphekat oturup kalayın deyip, anan birok dalısı tiyve. Yok, oşol dalı dağı birbirine tiyiş gerek, andan giyin but diyse makul. Demek, mesele but diyen emez, mesele dalının tiygeni cana cakın turganda turat da. Alem ikincisi, namaz okuganda koldu, oşol gindikten aslına baylagandığı makul, oşol sünnet bol vesepteled. Alemi kökörü kökörü bul, cakşemez, alemi gindikten üstüne koygun bul, oşol... Şafi, Maliki, Hanbali mezhebine tuğra girer. Anan kursağınız şongurak bolup, munday bir semizerek bolup kalsanız, anda gindiğiniz aslında kolunuzdu, bügül mönce tigiz almaya kalas, alı vakta oşol jetken jerge çeyin, baylay veresiz. Kudayım kıynavayt bizde, dağı bir uğarman var. Kulağım sizde. Aleyküm assalam. Men uğu atam. Cakşı kudayga şükür, oturamın astığında söylüyüp, ötken doğurup kaldım, gel albaya kaldım. Азыр тур эле Орусиядан чалып атасызбы? Болот. Демек, Марал FM'ди Орусияда угасыңар силер. Ооба. Машалла, кечирес байыма катар сүйлөп коюп турмун. Демек, орусиялыктар угат экен. Рахмат сизге, кош келдиңиз. Сизге бере турган суроом жок, бирок сиздин алып болгон сураган чалганым ошол. Рахмат. Мен ойлоп атам, кийинки айда мен ошол Екатеринбургга барам, орусиялыктарга барып келем. Насип кылса, ошондой бир жакшы сүйүнчүм бар. Bütünde Rusya'da, Kazakistan'da, Amerika'da sırtta jürgen bir toğandarımızın barına kuday etalım, jakşılık bersin. Jakşıga şerik jamandan alıs kılsın, oğaz, omat bersin. Kudayım, jaman sözden, jaman gözden, jaman gözden saklasın hep dua kılam. Allah razı olsun. Namaz okunuzda, daima tüz jürünüzdür, alıs yerdesizdir. Duanı da unutmağla biz, rahmat sizge. Ayvay, bana süyünüş tartı uladınız. Cenab-ı Maral FM'nin barlık cemaatine siz süyünüş tartı uladınız. Rahmat sizge. Hürmatlı bir tuğandar, bizim telefon numarımız 68-06-06. Bişkek şağrının açıkış kodu 0312. Bizge tüz evirden çıkıp kalan sorunuzdardı. Берсеңиздер болот, же жөнеле пикир алышсаңыздар дагы болот, урматтуу бир туугандар. А биздин бүгүнкү сөзүбүздүн негизги өзөгү адам Кудайга ишенип, якын кылса деле, бирок эмгек кылса, бул бири-бирине карама-каршы келбейт деген маанин айткым келип жатат. Экени Куран-ы Каримде бул жөнүндө бир канча аяттар бар. Бизде угарман бар, угарманын суроосуна жооп берип, андан кийин сөзүбүздү улайбыз. Кулагым сизде. Айтыңыз. Allah sebepsiz beretse, biz savaşkan sunma, biz aytalım Allah sebep menen beretse. Allah aytalım Allah çeksiz, Allah sebep menen beretse. Biz aytalım Allah çeksiz, Allah sebep menen beretse atalsa. 2324 hoşunu geçmede verip koysanız, sana ikinci vapros. Karız var da misalı, karızımız var, başka şans çok bol kalı. Tiyaktan avaldayız, ayaktan çok, tiyaktan avaldayız, tiyaktan çok. Kredit alsak kanday olur. Allah razı olsun. Rahmat. Урматтуу бир тууганым, Алла себепсиз берет, Алла кадир, Алла себепсиз да берет. Бирок ошол бардыгына кадир, себепсиз деле берип кое турган Аллах Таала өзү бул ааламды себептерин ааламы кылып жаратып койду да. Эгер андай болсо анда ошол адам курсагын тойгузбасын, тамак жебесин, Кудай Таалам себепсиз курсагын тойгузуп коет. Ал үйлөнбөсүн, Кудай Таалам себепсиз баланы берип коет. Мына Иса пайгамбар жаратып койду, атасы жок энеден, Адам алейхиссалам жаратып койду, ата энеси жок, Хава энебизди атадан жаратты, энеси жок. Бирок ал ошол жеке гана мисалдар. Кудайым бул ааламды себептер ааламы кылып жаратты. Кимде ким себепсиз эле берет десе туура, негизинде берет. Бирок Кудай Таалам бул ааламды себептер ааламы кылып жаратты. Ошондуктан себеп менен гана берет түшүнүш керек. Андай болсо кышта жылуу кийим кийбесин, Кудай Таалам себеби жок эле үшүтпөйт деп, жылан айлап кете берсин, кар жааганда малтаган бойдон. Карасан кыштын күнү өтү кийип алат, масы галош кийип алат, пальтону кийип алат. А жылангач кете берсин, көйнөк менен үшүбөйт бул деген. Эми адамдар таңга тамак жебесин таптакырын айтып коюңуз ошол адамга. Андан кийин таласын. 10 күн тамак жебесин, андан кийин келип таласын маселени. Дагы бир угарман бар. Угарман. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам. Эмнеден
турап аткандарыңыздан айтып көрүңүзбү? Эй. Ошондо көрдүм. Эми ал сиздин айткандарыңызды турап алайын деген да. Сиз айтсаңыз, музыка уктана жүрөгүм карайып кетет деп. Ооба. Ошондо чынын айтканда мен немени зикир чалып атканда дарат алмай жатса болобу деген. Ова, зикир чалганда дарат алуу милдеттүү эмес, анткени дарат намаз окуганга милдеттүү, Куранды кармап окуганга милдеттүү. Эгерде Куран жатып окусаңыз дарат шарт эмес. Ошондой эле мешитке киргенде дагы дарат шарт эмес, бирок жаназа намаз окуганда, жөн намаз окуганда, Куранды кармап окуганда дарат парз болот. Ал эми башка учурда дарат урматтуу бир тууган милдеттүү эмес. Дагы бир угарманыбыз бар, кулагым сизде. Алло. Кулагым сизде. Кулагым, салам алейкум. Алейкум ассалам. Аллахтын мактоолору болсун сизге. Амин, амин. Аллахтын мактоолору, рахмат баарыбызга болсун. Разылыгы. Сизге кыргыз элинде ааламдын, аалымдын болушуна рахмат айтабыз. Сизге бир суроо берейин дедим эле. Эй. Бирөө менен карыз болуп жүрөт да, катып бир 7 миллион сумнадай. Ошол адам бербей катып жүрөт, ошол адамга кандай чаралар бар жинде? Ошол боюнча сурайын дедим эле. Рахмат бир тууганым, сизден жана сизден мурунку суроо бирдей экен. Мурдагы айтат, карызым бар, ошону кредит менен төлөсөм болобу дейт. Жок, болбойт. Аракет кылып, эмгек менен төлөп бериңиз, бирок кредит алганга тыюу салат, арам болот. Ал эми бирок карыз алып бербей жүрсө, урматтуу бир тууганым, ошол качып кетсе, эгерде ошол төлөгөнгө кудурети жетип туруп качып кетсе, анда сотко кайрылып, сот сизге ошонун мүлкүнөн сатып төлөтүп берет. Бирок төлөгөнгө айласы жок болуп, чарасы жок калып, итке минген болуп, жылаңач кала турган болсо, анда аны кыйнаганыңыз туура эмес, качан тапканда берет. Анткени карыз берген адам соопко ээ болот, анткени карызды төлөй албай калса, кечип жиберүүгө дагы даяр болуш керек деген маани чыгат да. Ал карыз алган адам жыргагандан карыз албайт. Ошол муктаж болгондон карыз алат. Демек карыз алган адам ошол кээде төлөй албай калыш ыктымалы бар. Бирок төлөгөнгө кудурет жок, кача турган болсо анда милицияга берип, эгерде милициянын колунан келбесе анда ошону мындай бир разборка кылып бере турган бир жанагыдай бир акыл эстүү адамдарга айтса, ошолор алып берет. Бирок тигил адамдын ден соолугуна зыян тийбеш керек, анын акыркы үйүн сатпаш керек, балдарынын рыскысын бузбаш керек. Ошол адамдын өзүнө гана ошону кайрылып, ошону бүтүрсө болот, урматтуу бир тууганым. Билесизби, Курани Каримде Жума сүрөсүнүн 10-чу аятында Аллах Таала мындай дейт. Фаиза кузияти салату фанташиру фил арди вабтагу мин фазлиллах. Жума күнү жума намаз окугандан кийин жер бетине таралгыла жана Кудайдын фазилет айкөлдүгүнөн издегиле дейт. Демек жума намаз парз, жумадан кийин рызык издеген парз. Кудай Таалам айтат, Кудай Таалам пайгамбар айтат: "Талабул касби баада салати хуал фаридату баада фарида". Бул намаздан кийин кесип кылуу, намаздан кийин эмгек кылуу, бул парыздан кийинки парыз дейт. Ошон үчүн жума күнү иштебей коюш керек деген сөз туура эмес, керек болсо бидат, жума намаздан кийин иштей берсе болот. Дагы бир угарман бар. Кулагым сизде. Алло, салам алейкум. Алейкум ассалам. Эй. Кандай койдуңуз? Бильярд. Бильярд? Дильяр деппи? Мен ушул атыңызды чечмей албайм, анткени дильяр дегениңиз, яр дегениңиз жолдош мааниде. Жанагы жар деген сөз да ошол ярдан келген, ал эми дил деген ошол жанагы адамдын көкүрөгү дили дегени. Демек дилдеш болуп жүрсө, ниети менен бирге болсо, бир чын жүрөгүнө кызмат кылса деген эле маани болуш керек деп ойлойм. Албетте бул араб тилиндеги сөз эмес, экөө тең, мен ойлойм, фарсы же башка тилдеги сөздөр деп. Дагы бир угарманыбыз бар. Айта турган маселе: баракаллаху фил маухуби лакум, Кудай Таалам перзентиңизге узун өмүр берсин, ден соолук берсин, адал ырыскысы менен берсин, элге жерге кызматы менен, узун өмүрү менен берсин. Кудайым арактан алыс кылсын, ыйманы бекем саламат бол. Ошондой эле бардык жаңы төрөлгөн перзенттерибиздин баарына Кудай Таалам узун өмүр, сак саламат, бакубат ыйман, адал ырыскы насип этсин. Угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Алло. Менимче өчүп калды же эдинса түгөнүп калды болуш керек, анткени байланышка чыгарда ошону тактап карап алыш керек. Урматтуу бир туугандар, мына ошол жерде карагыла дагы бир угарманыбыз кайра келип калды. Кулагым сизде.
Aleyküm selam. Yukarıdan Uğur Fadır sizge çalıp oturan getirdim. İyi. Bana köpük boyunca ayda okuyduk. Mesela biz degen ballar Rusminin üyübülenmenin ek olan var. Kuartir adam çürüp, yani alanla çürüp, şu banktan ipotek arkulu üye alıp, nazır turist üyüsünde yaşatırsam, o şunda üyü saran bol kola var. Сұрағыңыз бітті бе? Сұрағы бітті ұқсайды. Құрматты бір туғаным, негізі мұндай мәселе бар. Егер де өте зарыл болып қалған болса, ақырғы тамағы қалмай қалған болса, анда ошондо сүтқорлыққа алса болады дейді. Бұл зарылшылық үшін деген. Ошол сияқты кейбір алымдардың пікірінде мұндай жашау шарты өте қиын болып, тақыр ұялмай тұрған болса, анда ошоға да қалса болады деген алымдар бар, бірақ біз қолдау етелік. Ал эми сіздің үйіңізді біз айтамыз, арам деп айтқаннан алыс болады деп, бірақ ошол үйдің өзі арам емес, анткен үйді алғанда сіз ақшаны алдыңыз, қарыз алғанда қылып үйді сатып алдыңыз, кейін төлеп бердіңіз дағы, алғашқы жаңағы сүтқорлықты төлеп бастаған ұшырда сіздегі арам болып бастады, демек сіздің берген ақшаңыз арам болып есептеледі. Ошондай болса дағы сіз тоба қылыңыз, иншалла Құдай тағала барлығын кешіреді, мұндан арамға барбаңыз, адашқан аяу жоқ қайтып үйін тапқан соң дейді. Дағы бір оқырман бар. Алейкум ассалам. Şariat menen bilim ministerliğinin ayrılması jetkalap asmanın jetkalap yerde ekeni ушул жөнүндө пикир алгым келет. Анан Москвага жаңы мечит тапкандан маалыматтарыңыз барды. Ошол мечитти Орусиянын президенти салдырды деп атат. Ошол чын эле ошол салдырдыбы же мусулмандар өзү салдыбы? Биринчи сурооңузду түшүнбөй калдым бир тууганым. Жанагы шарият менен Bilim Ministerliğinin ortasındaki ayrımcılık abdan çoğunken özümüzde de bilseniz gerek. Oşol size aitse pes ballar da özünce okutuş gerek. Anan, kızlar da özünce okutuş gerek. Ova. Yeceyler aitat canavı. Biz de gen maymuz bol parıp duranan, otmenin oyunu poşeti parıp duranan adam gaylanıp getken bir izdeyse. Bakışta. Ama ben onu turam eskiyorum ben. Ballar yeceylerine koşu talaş, biz topraktan yaralgan bir zeyt bir okalını okuçu katarı edeyler anı çok bizdegen maymuzdan jaralamızı basıp koyup oşol jönündö pikir algım kelet. Tüşündüm. Rahmat. Эми İlim Ministerliği menen şariat eki başka nerse oşol şariatты кармаган İlim Ministerliği şariat кармаган İlim Ministerliği болот да. Анан эми ол şariat деген бул өзүнчө система болсо İlim Ministerliği бул ишкана. Анан адам топурактан жаралгандыгы элдин баары айтып баштады, Америкада айтып баштаган. Ошону билбей аткан артта калган караңгы сабатсыз мугалим деш керек. Албетте азыр интернет заманы бар, ааламда şu заманында адамдын топурактан жаралгандыгын билбей калуунун өзү мугалимге чоң уят, чоң айып болот. Ал эми Орусиядагы чоң мечитте Путин аны салды деп айтып атабыз. Жок, ал киши уруксат берди падыша катарында, ошол жерге салганга мүмкүнчүлүк жаратып берди. Ал эми калгандары ошол Дагестанды, Кавказдык бир же 170 миллион доллар берди. Казакстандын президенти, Түркиянын президенти миллиондогон долларлар беришип, ошолор жардам беришти. Анткени көп акча буга кетти. Путин ошол жерге келип ачып берди жана мүмкүнчүлүк берди деп айтсак туура болот. Дагы бир угарманыбыз бар. Кулагым сизде. Kulağım sizde. Alo, salamatsız. Salamatçılık. Emecini soraydı ne yazdı? Ağacı kabartı gibi, ağacı sayı verse bu oğul bu boyu bu. Hı. Bitti mi sorunuz? Rahmat. Acı toy beriş milletü dağı emez. Anda namaz okup tutkundur da namaz toy beriş gerek bulut. Orada tutkundur, orada toy beriş gerek bulut. Şol seyahatı öyle mesele. Burak emi adamlar acıga varıp geldi. Şol adamdan Makka cönünde uksak, Madine cönünde uksak, adamlar cönünde uksak. Antkeni bu acılık özünce bir bütünde bir Müslüman ağlamının konferansiyası bütküldüğünü örük. Demek o şundan kalar uksatta gelet de gana şıltı omen alarga çay verelik de genle mani. Bol olsun acı toy kılvasanız dele bardığı gele veret. Анан бирок ысырап кылып, рия кылып, анан тиги мындай бир мындай арам иш кылган болбойт. Болгон адамдарга колунан келсе чай берип, ачылык жөнүндө айтып берип, аларга даават кылганын өтө пайдасы бар. Анан келип эле тамак жеп кете турган болсо алында өтпөй калат. Дагы бир угарман бар. Кулагым сизде. Алло, алейкум ассалам. Айтыңыз.
билем у мечиттерде дават бергенде бир дават айткан деле мындай чоң айткан деле ба адам өзү намаз окуган адам же дават берип аткан адам бир дават айтарда далил жок да далил болсо айтыш керек туура ошо даватты айтып атканда ошого далил болуш керек да эми баягы анан бирөөдөн уксаң мисалы үчүн чүнкү ушундай кылбаш керек деп айтса деп ал кишини тааныбасаң эми жалган айтып же ал чын айтабы ал кандай эме билбей туруп ошо адамга кандай кадам жасаш керек далил кээ бирлеринен сурайм ушуга далилиң барбы сенин ушул айткан сөзүңө десем же куран китепте жазылган деп сурасаң кээ бирлер айта албайт ошонучу кимден уктум десем дагы эми ал уккан адам ал дагы чын айтабы жалган айтабы анын далили болуп эле ким кайсы сахаба жазганын же мындай далилдеп бере албагандар бар анан ошону мен сурайын дедим да просто анча мынча мен сиздин ушул телевидениега келип чыккандан кийин менин мисалы үчүн жүрөгүмдө көп түрткү болду да сиз угуп атыпчы мисалы үчүн анан ошо сизден сурайын дедим да сиз ушулбаы сабак бересизби же ушул эме боюнча или дават кылатсызбы мындай түшүнүктүү бир тууганым рахмат сизге, рахмат сизге. Албетте менин сабактарым бар. Мынакей ар жуманын 3-чү 6-чы күндөрү мына Каси мечитинде шамдан куптанга чейин 3 жылдан бери сабагыбыз токтой эле, Кудайга шүгүр. 3-чү күнү фыкхтан, ал эми 6-чы күнү хадистен, андан сырткары мен мынагу аялдарга жекшемби күнү айына 31 дарегинде 10 жарымдан баштап сабак берем, баян болот. Андан сырткары ошол мечиттерде жума бар, андан сырткары интернетте, YouTube-та, Facebook-та, Одноклассникте айтор бардыгында биздин сабактарыбыз бар. Чубагы же десеңиз эле экран бет толуп бардыгы чыгып калат, уга берсеңиз болот. Анан эми жанагы чындыгында сиз айткан сөз туура, бейтааныш адамдардан маалымат алуу өтө коркунучтуу. Ошондуктан адам билген адамдан алыш керек. Бирок мечиттеги биздин дааватчылар алар мындай фазилет маселеде сүйлөп, адамдарды илимге гана чакырып, динге гана чакырып коет дагы, булар кайсы бир маселени айтып, мындай жүр, тигиндей жүр дебет, болгон ошол маселени далил менен айткан аалымдарга алып келип, ошол карапайым адамдардын аалымдардын ортосундагы көпүрө катары кызмат кылат деп айтсак туура болот да. Демек алардын далил талап кылуунун кереги жок, балким ошол ал жете эле барган аалымдын өзүнөн далил сурап алышыңыз керек. Муну ошондо мен ойлойм бардыгы ордуна келет деп. Дагы бир угарман бар, кулагым угарманда. Ассалам алейкум. Ваалейкум ассалам. Мен бир суроом, биздин мечитибизге бир пасторубуз сүннөттө эле узун көйнөк кийип селге чалынып келет да. Мейли деп эле койчубуз. Эми баягы эле бир чадыр деп аялдардын жоолун окшогон эмени этегин байлабыз, бир жагын болпоуну байлабыз келип. Анан буну эми туура көрсөң баштап эле койсоң болбойбу, мындай мусулманча кийинип себеби амирге баш ийиш керек дейт, муфтияттан чыккан чечим менен кыскараак кийиш керек да. Ооба, мен айтсам баарылып мечитке келип атып мен күнөөлүү болуп калам да, ошого кандай дейт? Жок, келбей кое турсун, оңолмоюнча ал ошо элди бузбай эле койсун антип. Амирге баш ийип итаат кылбаса, айткан тизеге чейин ак көйнөк кийгиле даватчы деген, Пакистандын көйнөгүн кийбегиле деп айткан. Азыр узун көйнөк бир эле мен кийип калдым, башка эч ким кийген жок. Анан эми ошону этият болуш керек, урматтуу бир тууганым. Бир жолу жанагы боекчунун атасынын сакалын боеп болуп барды, көчөгө чыгып кетти. Этият болуп, тартип менен культурун үй болуп, атыр коюп кичине бир таран келиш керек. Ал келбей кое турсун, оңдолгондо келет. Капа болбоңуз ага иншаалла. Дагы бир угарман бар, кулагым сизде. Кетип калды, кайра келет деген үмүттөбүз урматтуу бир туугандарым. Мына ошол демек мынакей жума күнү жумадан кийин дагы ырыск издесеңер болот деп айтып атат. Бул сыяктуу аяттар Курани Каримде ондоп саналат. Дагы бир угарманыбыз бар, кулагым сизде. Алло, ажыде, мен үчүнчү ирет чыгып атам. Кош келдиңиз. Бирок сиз башкаларга дагы орун берсеңиз болорбу эле дейм, гана бирөө баягы кезек араң жетиптир. Анан макул, бирок айтыңыз. Башка мейл, ырыскыңыз айтыңыз. Менин даватка чыкканым оңбу же адет башатка барганым оңбу? Бул биринчи суроом. Экинчи суроом, менин досумдун атасы кайтыш болуп калыптыр, эртең кудай буюрса барып топурак салабыз. Ошол үйдөн эки эт жегенге болбойт дейт, тирик дегенге барайбыз деп барбайбы?
Jo et jegen barbaңыз, Батага барыңыз да, этчебейле келе бериңиз. Ал эми даватка барып, Атепашатына келип, экөөн эки жака барып берсеңиз боло берет. Бул эми сиз анагы апам эмип аткан болсом, оңом чеген соройму, солом чеген соройму дегенде кеп да. Каласаңыз, мунемиңиз каласаңыз, тигемиз өкөтөң эле биренинин сүтүнө барганда бардыгы эле пайгамбардын динин айтып берет иншааллах. Дагы бир угарманыбыз бар. Алейкум ассалам. Кудайга шүгүр, рахмат, өзүң өртүнсүңарбы? Болот, алыңыз ишпесе да болот. Боло берет, анда эч нерсе болот. Кандай эмне деген суроо болду? Чогу жазса болот, чогу кошулса болот, анан жуунга келгенде эле бөлөк болуп калат. Боло берет, жуунса деле, ооба. Болот. Жок болот. Албетте жанагы оор аверет деп коёт го жыныс мүчөлөрүн жабынып алган жаш анан аял эркек бири-бирине көрсөтпөгөнү сүннөт адеп болот. Бирок жылангач болгон болсо зыян тийбейт. Бирок аял күйөө чогу жуунса деле, эркек өзү жалгыз жуунса деле, ошол жанагы ич кийим кийип алып туруп, жуунганы макулдур да жылангач болгон адепке туура келбейт. Рахмат, бактылуу болуңуз, Кудай таалам ыраазы болсун сизден. Ошол жанагы ырыскы талап кылуу боюнча, мисалы үчүн Курани Каримдеги мындай деген аят келет да Бакара сүрөсүндө: "Лайса алейкум жунахун ан табтагу фазла мин раббикум". Силерге эч кандай күнөө жазылбайт, эгерде силер Кудай тааланын фазилет ырайымынан үмүт кылып издей турган болсоңор дегенде, Имам Замахшари Кашшаф тафсиринде "Хуан нафу ва рибху фит тижара" бул деген соодадагы пайданы талап кылуу, соода кылуу деген маани деп айтат. Биздин дагы бир угарман бар, кулагым сизде. Алейкум ассалам. Азыркы сиздин айтканыңыз көптөн бери улам. Рахмат. Азыркыдан бирда бир бала бирөө айтып кетти, мана чогулткан деп, анан кийин сиздин кошуп чогулуп кетесиң, руханий дин жагына чогулуп отурганын аябай чоң ыраазычылыгын билдирип кетейин биринчиден. Рахмат. Экинчи жагы жанагы кредит жөнүндө көп айтып атышат. Ооба. Арам. Эми философияда бир золотой закон бар да, бүт жакыр деле чогулганы да. Ооба. Стандарты жашоо. Кредитке такалат атта бар жогу. Ооба. 90% 67% мусулман деп айтат. Муну керлер 80% деп айтат. Ооба. Ушул мусулмандардын мен айтат элем 90%тен көбү аргасыздан кредит алып жашап атат. Туура. Эми ошонун кандай кредит албай жашай турган жанагындай мусулман өлкөлөрүнөн тең шерип деп коет экен. Ислам эмелери боюнча шарият кылып атат. Ала турган жолдор барбы же болбосо биз жанагы Рахмат, бир тууган, чындыгында олуттуу суроо. Мынау эми жашоо оорчулук болуп атат десе эле, ошол кредит алгандан алган менен маселеден чыгып кетүүнү ойлобош керек да. Бул албетте жанагы жөөттөрүнүн акылы бар, кимди кул кылгың келсе аларга сүткорлук акча бер депчи. Анан арак деле толуп кеткен болсо аракты ичип алыш керекпи дегенде маселе да, мен айтат элем, жок, биз ага моюн бербешибиз керек. Мына ошол азыр Кудайга шүгүр, мына бир туугандарыбыз, азыр байларыбыз, башкалар өздөрү да чыгып атышат. Ошолор мындай бир адал карыз бере турган, тең шерик иштей турган бир маселеге келсек дейт эле. Мен азыр билем көптөгөн адамдарды ошол мусулманчылык жолу менен бири биринен карыз алып, карыз берип, музараба, тең шерип иштеп аткандар бар. Бирок кандай болсо дагы ошол шамалдын агы менен, суунун агы менен кете бербестен агымга каршы тура билип, адам өзүн жашоосун билиш керек. Бул жашоонун бардыгы ошол кыйынчылыктарга, оорчулуктарга жүктөлгөн, аралашкан ошол нерселерди биз жеңе билген үйрөнүшүбүз керек болот, урматтуу бир тууганым. Анан ошол турмуш ошону бизге мажбурлат деп эле кете берген менен турмушту биз оңдой турган, биз кура турган, мына ошол шарттарды биз жарата турган болушубуз керек дагы. Биз жаралып калган шарттарга алсыз болуп, жанагы шамал келгенде оңго солго ийлине берген бир жанагы да алсыз дарактай болбошубуз керек. Бул сүткорлук арам, шарият мындан тыюу салган. Биздин убактыбыз чектөөлүү болуп калды. Болбосо урматтуу бир тууганым, мен сизге бир канча философиялык терминдерди аралаштырып сүйлөп бергенге даяр элем. Тилекке өтө каршы убакыт бүтүп калды. Урматтуу бир туугандар, бизди уккандарга дагы, суроо бергендерге дагы Кудай таалам ыраазы болсун. Кудайым баарыбыз жакшылыкка шерик, жамандардан алыс кылсын, ообас омат берсин. Кудай таалам жаңы келген депутаттарыбыз
Ошол биринчи эле маселе скресодон башталып калды. Мен ойлойм, мындан дагы жакшы иштер менен болушат деген үмүттөбүз. Кудай таалам баарыбызга жакшылык берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллах баракату. Кийинки жумада жолугушканга чейин сак саламатта болуңуздар.